порог боюнча. Биздин президентибиз айтып чыкты өзү эле. Канчалык акча чачкан сайын, ошончолук ошо акча чачкан кандидат өз кызыкчылыгын ойлойт, элдин кызыкчылыгын ойлобойт деп бизге так айтып атат да. Биз бул жерде ошо коррупцияны, системаны жок кылуу максатында биз ошону угушубуз керек да. А биз бул жерде мен түшүнбөй калдым, порогду көбөйтүп коюпсуңар да. Эмне үчүн көбөйттүңөр? Кайсы порогду? Порог эмес, эмени. Акчаны. 3 миллион деп партиялык системадан берилет. Жок, 3 миллион деп биринчи. Мен Айсара Нышановна, бул жерде ар бир партия тууралуу айтып атасыз, туурабы? Ооба, мен акча коюлуп атпайбы азыр 3 миллион, туурабы? Взнос. Взнос. Взнос Эмне үчүн боюнча- ошону көбөйттүңүздөр? Бул боюнча эми ар бир талапкерге ошондой эле жанагы 30 округга бөлө турган болсо 300 000 сомдон эле түшөт. 300 000 сомдон эле Ар туура бир келет. талапкерге эмес, сиз бул жерде түшүндүрүп атпайсызбы? Партияда канча 30 кандидат болсо, 3 миллиондон болсо мынча болуп кетет экен деген саноолор болуп атат. Жок, мындай мен жооп берип коеюнчу. Партиядан чыккан деле кандидат, самовыдвиженец өзү чыккан деле кандидат 300 000 сом төлөйт. Просто кандидат самовыдвиженец 300 000 сом төлөп чыгып аткандын айырмасы, партиянын айырмасы. Партия чыгарып атканда партия төлөйт да. Партия эгерде бир округтан бирөө чыкса 300 000 төлөйт. 2 округтан чыкса ага да 300 000, демек 10 округтан чыкса анда 3 миллион болот. Ошол сыяктуу да, канча кандидатын чыгарса, ошончо кандидатка 300 000ден төлөш керек. Анткени самовыдвиженец 300 000 сом менен төлөп аткандан кийин партиядан чыккан деле ошондон төлөш керек да. Экөөнүн айырмасы болбош керек да, экөө бирдей болуш керек. Мындай деген өткөндө бирөөнүн сөзүн уктум да мен. 25 жаштан акчалуу болсо келе берсин да деген бул туура эмес да. 25 жаш деген өзүңүздөргө белгилүү да, кандай адам болот 25 жашта. Толук кандуу токтолбогон, туура жаш адам болот да. Анан акчалуу болсо келе берсин деген бул дагы туура эмес, абсурд өзүнчө элечи. Мына кечеги акчалуу депутатыбыз айнектен качып түштү. Ошол туурабы? Өзү юрист экен. 25 жаш деп ал биздин конституцияда бекитилип калган. Биз аны жокко чыгара албайбыз. Ал эми акчалуу дегенде мен билбейм ким айткан, андай сөз чыккан эмес. Акчалуу жок деле, мисалы менде Эрулан жаш депутат, бирок бир тыйыны жок эле депутат болуп келди. Ушул сыяктуу эле биздин жаштардын арасында акчасы жоктор, бирок кадыр баркка ээ. Ошол жерде эл үчүн иштеп берген жаштар толтура, мен ойлойм аларга келгенге мүмкүнчүлүк бар.